Саламу алейкум, Белек жаңылыктарынын көрүүчүлөрү! Эми биздин киргизбей калганыбызга бир айдан өтүп калган экен. Эми буюрса, дагы көп областтардан, ар кайсы жерлерден заказдар келип атат. Алардын баарына карантин болуп, ушу карантиндин эмесинен чыга албай отурабыз. Эми бул дагы бир Кудайдын жиберген сыноосу болсо керек. Кыргыз элим, ушул карантинден аман эсен өтүп чыгып кетсек, андан кийин дагы каналдарыбызды сиздерге жеткизгенге аракет кылабыз, дагы көп көп жакшы нерселер тартканга аракет кылабыз. Эми ушул баарыбыз тең карантинде чыдап, үйгө отуруп, ушул карантин бүтүп калса экен деп эле элдин чыдамы кете баштады. Ушунусу менен Кыргызстаныбыз өзү оңолуп, ушундай жаман оорудан чыгып кетели да, Кыргызстан оңолуп, гүлдөп өнүккөн өлкөлөрдүн катарына барып калалы. Ылайым эле Кыргызстаныбызга жакшылыктар болуп турсун, ушундай жакшылыктардын үстүндө жолугушуп жүрөлү. Буюрса, эми жакшы жакшы көп эмелерибиз бар дагы тартсакпы деген. Эми ушул карантин эле тоскоолдук болуп турат. Карантин бүткөндөн кийин дагы жолугушабыз. Сак саламатта калыңыздар.